Он сел на такси и заранее он оплату платил $10. Жана ал таксиге отурганда ал алдын ала $10 төлөп отурган. Когда такси приехал к нему домой, таксист просит оплату платить. Таксист ошол адамдын үйүнө жеткенде ал таксинин акчасын төлө деп айтты. Тот пьяный, да, пассажир Ал- говорит, я уже заплатил. Ал ичип алган адам мен төлөдүм деп айтты. И водитель такси говорит, нет, вы не платили. Айдоочу болсо сиз төлөгөн жоксуз. Что я пьяный, я не помню, что я уже точно платил тебе. Мен ичип алсам эле унутуп каламбы? Мен сага так төлөдүм. Не, извините, вы не заплатили. Кечиресиз, бирок сиз төлөгөн жоксуз. Они стали ругаться. Алар уруша баштады. В конце концов, это дело обратилось к полицейским. Аягында бул полицияга өттү. Полицейский смотрел на них. Полиция ишкерлери буга карап, Водитель такси спокойно все объясняет. айдоочу болсо акырын баарын жай түшүндүрүп жатат. Этот человек сел на такси оттуда, к нему домой, я привез, но он не заплатил оплату. Бул адам бул жерден отурду жана анын үйүнө келдик, бирок ал такси үчүн акча төлөгөн жок. Тогда именно тот клиент, да, он пьяный говорит, что я не заплатил. Ичип алган адам болсо мен төлөдүм го. Он ногой пинал, да, именно стол А полицейских. Үстөлдү тебип, полициянын үстөлүн тебип. И полиция думала, что он пьяный, он ошибся. Ал адам ичип алган, ошондуктан ал адашып жатат. Поэтому его заключил именно камере на 3 дня, за 3 дня. Ошондуктан аны камерага 3 күнгө отургузушту. Именно этот человек, да, именно камера очень сильно разгневался. Ошол ичип алган адам болсо абдан ачууланды. Как только он вышел на волю, 3 күндөн кийин ал чыккандан кийин он купил вот такое ведро бензин эркиндикке бир чака ушундай бензин и сатып алды. обратно пришел, где полицейский там. Кайрадан полиция участогуна келди. И все это бензин на себя налил Анан баардык ошол бензинди өзүнө куйду. и кричал, выходи, начальник полицейский. Жана кыйкыра баштады. Полициянын башчысы чык эшикке. И надо просить прощения, Жана кечирим сура. иначе я сожгу себя. Эгерде андай болбосо мен өзүмдү өрттөйм. Да, для полицейских, да, такой случай иногда бывает. Полиция ишкерлер үчүн ушундай иштер болуп турат. И они думают, что какую-то ерунду он делает. Ал жөн гана айтып жатат деп көңүл бурган жок. Даже не обращали внимания на него. Көңүл да бурушкан жок. Он в своем гневе, да, зажег на себя. Ал ачууланып, ошол ачуусунан өзүн өрттөп салды. Мгновенно, да, все тело огнем покрылось. Ошол замат анын денесинин баардыгы өрттөндү. И мимо проходящие срочно, да, со своей одеждой это потушил вот этот огонь. Өтүп бара жаткандар өзүнүн кийимдери менен алар өчүрүштү. Но за это время он уже получил 3-й степень ожог. Бирок ошол аз убакыттын ичинде ал өрт жаракат болгондугу 3 степенге өттү. Он прямо умирает. Өлүп бара жатат. В Корее есть медицинская страховка. Медициналык страховка бар. Но когда сам себя так повредил, тогда это не действует. Бирок эгерде өзүнө өзү кандайдыр бир зыян келтирсе, анда бул иштебейт. Так как он был бедным, Ал кедей болгондугуна байланыштуу он в своей маленькой комнате лежа, он умирает. кичинекей өзүнүн бөлмөсүндө жатып алып өлүп жатат. И дальше кричит, я заплатил $10. Жана ошондо дагы ал бакырып жатат, кыйкырып жатат, мен $10 төлөдүм. Разные организации, да, как права человеческие, вот такой организация к нему посетили. Ар кандай мыйзам укуктарды коргоо компания, организациялар келип карашты. Они говорили, что да, действительно, вы правы, вы получили эту плату, вот этот таксист плохой, полицейские плохие. Ооба, сиз туура айтып жатасыз, сиз чынында төлөдүңүз, бул айдоочу жаман алдап жатат, жана полиция ишкерлери дагы туура эмес кылып жатат деп. Мы поможем вам, чтобы вы это все выяснили. Сиз баардыгын ушун изилдөөгө жардам беребиз. Он говорит, он сейчас умирает, да, все равно говорит, я платил $10. Ал өлүп бара жатат, бирок ага карабастан мен $10 төлөдүм деп бакырып Вот жатат. это событие, да, в газете именно публиковалось. Ушул окуя газетага да чыккан, жазылган. Наш один пастор, который сейчас служит в Таиланде, Азыркы Таиландда кызмат кылып жаткан пастор, он это смотрел новости. биздин кызматчы, ал ошол окуяны карап, Как раз он в том городе служил, ошол кызматта, ошол жерде шаарда кызмат кылчу. поэтому этот пастор, да, к нему домой приехал. Ошондуктан ал пастор ошонун үйүнө келди, ошол адамдын. В такой маленькой комнате. Кичинекей бөлмө. Это мужчина сейчас, он как везде, как уже как черви появилось, это здесь умирает сейчас. Бул жерде деген курттар пайда болуп, ал өлүп бара жатат.
Все равно он говорит, я $10 платил. Бирок карабастан мен $10 төлөдүм. Рядом с ним это его жена плачет. Анын жанындагы анын жубайы ыйлап жатат. И два сына, это как где-то 10-11 класс, они тоже оба плачут. Жана эки уулу 10-11 класстагылар да ыйлап жатышат. И пастор начал с ним поговорить. Жана пастор менен баарлаша баштады. Вы очень злой человек. Сиз абдан жаман адамсыз. Вы так сегодня умрете, Сиз бүгүн өлөсүз. вы 100% вы попадете в ад. Эгерде сиз бүгүн ушинтип өлүп калсаңыз, анда 100% сиз тозокко барасыз. Вот этот мужчина, который кричал, да, он в шоке. Ошол кыйкырып жаткан адам абдан таң калды. Потому что все люди, которые к нему приходили, да, все говорили ему хорошими словами. Анткени ар жактан келген адамдар ага жакшы нерселерди гана айтышкан. А первый какой-то мужчина пришел, говорит, что вы точно в ад попадете, говорит. Биринчи адам келген болсо, ал так сиз тозокко барасыз деп айтып жатат. Мужчина тут огорчился. Мырза дагы абдан кайгырды. Уходи! Кет, Вон! чыг эшикке. Ну, так пастор говорит, я не хочу здесь остаться. Пастор айтып жатат, мен бул жерде калгым келген жок. Ой, здесь так вообще очень сильно воняет даже. Бул жерде абдан жаман жет турат. Но я пришел сюда, чтобы вам одно слово говорить. Бирок бул жака мен келгеним себеби бир сөз айткым келет сизге. Мы все, когда на такси сядем, мы оплату мы платим. Качан биз ар бирибиз таксиге отурганда биз төлөйбүз. Это ничего особенного. Бул өзгөчө эч нерсе жок. Но вы делаете так, чтобы доказать, что вы платили $10. Бирок сиз ушуну далил тактап билиш үчүн сиз төлөдүм деп Вы көрсөтүш что үчүн именно натворили? сиз эмне кылдыңыз? Вам не видно, что ваша жена плачет? Сиз көрүнбөй жатасызбы, сиздин жубайыңыз ыйлап жатат? Вам не видно, что ваши дети плачут? Сизге көрүнбөй жатабы, балдарыңыз ыйлап жатат? Вы так умрете, Сиз ушинтип өлүп калсаңыз, тогда как они дальше будут жить? өлүп калсаңыз, анда сиздин үй бүлөңүз кантип жашайт? Ваши дети в школе что будут говорить? Балдарыңызга мектепте эмне деп айтышат? Мой отец покончил с собой для того, чтобы доказать, что $10 заплатил. Менин атам өзүн өрттөдү, $10 төлөдүм деп көрсөтүш үчүн. Они могли жить счастливо жить дальше. Ушинтип алар бактылуу уланта алышабы жашагандай. Вы испортили жизнь вашей жены. Сиз жубайыңыздын жашоосун буздуңуз. Вы испортили жизнь ваших сыновей. Сиз уулдарыңыздын жашоосун буздуңуз. Вы только думаете о том, что доказать, что я $10 заплатил. Сиз бир гана өзүңүздүкүн көрсөтүш үчүн $10 көрсөттүм деп, И обо всем вообще не заботитесь. жана башка эч нерсени карабай жатасыз. Вы большой эгоист. Сиз абдан чоң эгоистсиз. Очень злой человек. Өзүңүз жөнүндө гана ойлойсуз, жаман Вы так адамсыз. умрете, вы точно попадете в ад. Эгерде сиз ушинтип өлсөңүз, сиз 100% тозокко барасыз. Знаете, что с ним произошло? Билесиздерби аны менен эмне болду? Через это обличение, это мужчина первый увидел себя. Ушул ашкерелөө аркылуу ал биринчи жолу өзүн көрө алды. Что я натворил вообще? Мен эмне кылып салдым? Какой глупость я совершил? Кандай акылсыздык мен кылдым? Оплату такси платить, это все делают. Таксиге төлөгөндү бардыгы төлөшөт. Даже в том случае, что даже говорит, что можно 2 раза платить, то ничего страшного. Эгерде 2 жолу төлөсө дагы эч нерсе эмес. Но только лишь, чтобы доказать, что я прав. Бирок мен туурамын деп көрсөтүш үчүн, Для этого я вообще, что я натворил? ошол үчүн мен эмне гана кылып салдым? Первый, он обнаружил себя, что перед Богом он такой злой человек. Биринчи жолу ал Кудайдын алдында абдан жаман адам экендигин көрө Я алды. точно я попаду в ад. Чынында мен тозокко барам. Что мне делать? Мен эмне кылышым керек? Помогите. Жардам бергиле. Первый раз его душа полностью опустошалась. Биринчи жолу ал толугу менен анын жан дүйнөсү бошоду. В тот день пастор ему передал Евангелие, Ошол күнү пасторго жакшы кабар таратты. как Иисус Христос для таких нас злых, он умер на кресте. Кантип Иса Машаяк ушундай биздей жаман адамдар үчүн акаш ташта катылгандыгын, Он заплатил за все наши грехи. биздин баардык күнөөбүз үчүн кун төлөгөндүгүн, Поэтому благодаря Иисусу мы можем получить прощение греха, попасть в Царство Небесное. жана Исанын райымы менен биз күнөөбүздөн кечирим алып асман башкачына бара алабыз. Это мужчина в тот день принял Иисуса Христа Ошол күнү ошол мырза Иса Машаякты кабыл алды. и плакал. Для такого меня Иисус умер на кресте. Жана иле баштады. Ушундай мендей адам үчүн айкаш жашта өлдү. Он заплатил за все мои грехи. Менин баардык күнөөм үчүн кун төлөдү. Теперь у меня нет греха. Эми менде күнөө жок. Я больше не грешный. Эми мындан ары мен күнөөкөр эмесмин. Я тоже могу попасть в рай. Мен дагы бейишке бара алам. Он получил спасение от греха. Ал күнөөрдөн куткарып ала алды.
Конечно, он теперь к Богу ушел, Албетте ал эми Кудайга кетти. но это случай, да, нам дает много, что мы могли задуматься. Бирок бул окуя бизге көп нерселерди берет, биз ой жүгүртө алыш үчүн. В вашей жизни, когда происходит то, что вам кажется несправедливо, Сиздердин жашооңуздарда кандайдыр бир адилетсиз болгон нерсе болгондо, у вас какая душа возникает? сиздерде кандай жөндөнүү пайда болот? Например, вы не украли, Мисалы, сиздер урдаган жоксуздар, но обвиняю вас, якобы вы украли. бирок сиздерди айтып жатат, сиз урдадыңыз деп. Я такое слово не говорил, Мен мындай сөз айткан жокмун, но распространяется слухи, что якобы я такое слово говорил. бирок мен ушундай сөз айттым деген сөздөр угулуп жатат. Когда именно принуждает вас, да, к обвинению, Качан сиздерди ушинтип башкерелегенде, у вас радость появляется или как гнев появляется. жалган жала жапканда сиздерге кубаныч пайда болобу же ачууланасыздарбы? Гнев появляется, да? Ачуулануу пайда болот. У вас всегда? Сиздерде бардыгыңыздар Да, ушундайбы? мы такие. Ооба, биз ушундайбыз. Но вам надо понять одно. Бирок сиздер бир нерсени түшүнүңүздөр керек. Библия что нам говорит? Китеп бизге эмне деп жатат? Бог больше всего ненавидит эту правоту. Кудай эң ушул адамдын адилдигин жаман жек көрөт. Я такого не делал. Мен мындай кылган жокмун. Не, я не такой. Мен жок, мен мындай эмесмин. То есть автоматически мы хотим оправдать себя. Автоматтык түрдө биз өзүбүздү актагыбыз келет. Это для нас это как естественная жизнь. Бул биз үчүн табигый нерсе, жашоо. Но когда вы читаете Библию, Бирок качан сиздер китепти окуганда, всякая проблема, бардык маселелер, всякое жестокое преступление кандайдыр бир чоң кылмыштар происходит из-за этой правоты. ошол өзүнүн адилдигинен болот. Порой у нас в новостях мы видим, что происходит как изнасилование. Кээде бизде жаңылыктарда көрөбүз Но зордо болгондо. когда такой грех происходит, Бирок качан ушундай күнөө болгондо, часто одновременно происходит убийство. ошо менен чогуу эле киши өлтүрүү да болот. Почему так? Эмне үчүн ушундай? Например, это какой-то человек согрешил, Мисалы, кандайдыр бир адам күнөө кетирди, но именно для того, чтобы скрыть этот грех, бирок ошол күнөөнү жабыш үчүн, чтобы другому не рассказала эта женщина, жашырыш үчүн, башка адамдарга бул аял айтпаш үчүн далее совершает убийство. киши өлтүрүүгө дагы барат. Для чего? Эмне үчүн? Хотя он согрешил, Ал күнөө кетирсе дагы, да, я согрешил, ооба мен күнөө кетирдим, я плохой, мен жаманмын, я злой, мен жаман не адаммын. хочет так признаться. Бирок ушинтип мойнуна алгысы келбейт. Даже он так согрешил, Ушинтип күнөө кетирсе дагы, но чтобы показать себя хорошим, бирок өзүн жакшы тараптан көрсөтүш үчүн убийство совершает. киши өлтүрүүгө барат. Дальше он как живет, Уландысында кантип жашайт? как будто ничего не было, Эч нерсе болбогондой, я нормальный человек, мен жөнөкөй адаммын. так дальше живет человек. Ушинтип адам улантат жашаганы. Да, когда человек становится жестоким, Качан адам абдан мыкачы болот. тогда, когда вы хотите себя оправдать. Качан сиздер өзүңүздөрдү актагыңыздар келгенде. Вы внимательно подумайте, когда ваша душа самая ожесточенная. Сиздер ойлоп көрүңүздөр, качан сиздердин жүрөгүңүздөр абдан текивер болот. Например, вам сказали бы, что ой, туалет чисто помойте. Мисалы, сиздерге айтты, даратканын таза жууңуздар. Даже на улице там, извините, да, туалет такой вы очистите. Кечиресире кирде ишиктеги туалетти дагы сиздер даратканын тазаласаңыздар, Хотя эта работа грязная, бул кир жумуш болсо дагы, хотя неприятно, таза эмес, ыңгайсыз болсо дагы, но от этого ожесточение так не происходит. жагымсыз болсо дагы мындай текирдик пайда болбойт, мыкайчылык. Но когда вам говорит, Бирок сиздерге айтканда, то, что вы не делали такого, сиздер кылбаган нерсени, но вам говорят, почему такое делали? сен эмне үчүн ушундай кылдың деп. У вас что появляется? Сиздерде эмне пайда болот? Ожесточенная душа. Ушундай текивер, Чем уличный туалет чистить, эчиктеги дараткандан тазалаган караганда, больше как радикальная такая реакция возникает. көрөк радикалдуу реакция пайда болот. Когда у вас появляется такая душа, Качан сиздерде ушундай жөндөнүү пайда болгондо, с этой душой вы все можете делать. ушундай жөндөнүү менен сиздер баарын кыла аласыздар.
очень жестокое преступление. Абдан мыкайчылык менен аткарган кишилтүрү Часто происходит, чтобы оправдать себя происходит. дайыма өзүн акташ үчүн болот. Но никто не думает о том, что эта душа, которая хочет себя оправдать, это какое зло, об этом никто не думает. Бирок ушуну өзүн актагысы келген жандүнө кандай жаман экендигин ошол жөнүндө ойлошпойт. Знаете почему? Эмне үчүн билесиздерби? Потому что мы все, как потомки Адама, Анткени биз Адам атанын тукумдары болуп, которые съел плод от дерева познания добра и зла. жакшылык менен жамандыкты айырмаган дарактын жемишин жегендиктен, Поэтому по инстинкту ошондуктан биздин инстинкт боюнча мы держим свою правоту. биздин өзүбүздүн адилдигибизди кармайбыз. Мы хотим оправдать себя. Өзүбүздү актагыбыз келет. Теперь посмотрим. Эми карайбыз. Иисус, он был каким? Иса Машайх кандай болгон? Исайя 53 глава, 3 стих. Ишая 53 бөлүм 3 ырса. Он был презрен и умолен перед людьми, муж скорбей и изведавший болезни, и мы отвращали от него лице свое. Он был презираем, и мы ни во что ставили его. Ал жек көрүндү болду, адамдардын алдында кемсинтилди. Ал кайгы тарткан оорунун эмне экенин билген адам. Биз андан жүзүбүздү ала качтык. Ал жек көрүндү болду, биз аны урматтаган жокпуз. Так, вам нравится такой глагол? Сиздерге мындай этиш жагабы? Такой глагол вам нравится? Мындай сөз. Презрен, Кемсинтилген, умолен, жана кайгы тарткан. да? Или как? Такой глагол вам нравится? Сиздерге ушундай нерсе жагабы? Презираемый, Кемсинтилген. да? Вам нравится? Жагабы? Да? Жек көрүндү болгон. Брат, нравится? Нет? Да. Жакпайт, Да. Нам не нравится. Бизге жакпайт. Но Иисус шел за этим путем. Бирок Иса ошол жолдун артынан барган. Он ничего плохого не делал. Ал жаман эч нерсе кылган эмес. Никому он не повредил вред. Эч кандай зыян адамга келтирген эмес. Но он на этой земле, Бирок бул жерде он презрен, ал жек көрүндү болгон, умолен. кемсинтилген. Мы презираем его. Биз аны жек көрөбүз, кемсинтебиз. Да? Мы отвращали лице наше от него. Биз аны жек көргөнбүз. Все, что Иисус терпел на этой земле, Бул жердеги бардык болгон нерсе все пассивности. пассивдүү нерсе. Он все получил. Анын бардыгын алган. Презрение получил. Кемсинтилгендикти алган. Унижение получил. Жана жек көрүүнү алган. На другом месте, Башка жерде болсо, как овца, который перед стригущим, койду овца, Кыркан. да, который перед стригущим, да, молча умирает. ал Молча умирает. үн чыгарбай өлөт. Не противится. Ал каршы чыкпайт. Не оправдывая себя. Же өзүн актабайт. Не защищая себя. Өзүн коргобойт. Просто человек ножом убьет, Жөн гана аны бычак менен өлтүрсө, вот так получит, умирает. жөн гана ошол бычактын союзун алат дагы өлөт. Иисус Христос действительно был таким. Иса Машайх чынында ошондой болгон. Аминь. Аминь. Он не оправдал себя. Ал өзүн актаган жок. Когда он был на суде, Качан ал сотто болгондо, люди обвиняли его. аны ашкерлешкен. Он секта! Ал секта. Он такой плохой делал. Ал ушундай жаман иш кылды. Те люди, которым Иисус помогал, Иса жардам берген адамдар, те люди, которых Иисус исцелял, Иса айыктырган адамдар. как Медер, Медердей, как Мурат, Мураттай, всем людям, да, Иисус помогал. бардык адамдарга Иса жардам берген. Но они обвиняли Иисуса. Бирок алар Исаны Тогда Иисус что сказал?
Исага жалган жопко Вы жабышкан. вообще чересчур это делаете. Иса аларга эмне деп айткан? Силер Я абдан больше не ашкелеп могу жатасыңар. терпеть вас. Мындан ары чыдай албайм силерде. Сразу я позову всех ангелов. Мен бардык периштелерди чакырам. Мгновенно я уничтожу вас. Силерди бардыгыңарды жок кылам. Иисус разве так поступил? Иса ушундай кылдыбы? Хотя бы перед судом Соттун алдында он хоть что-то оправдал себя? өзүнүн кандайдыр бир актыгынга аракет кылдыбы? Почему не говорите ничего? Эмне үчүн жооп бербей жатасыздар? Он не оправдал себя. Ал өзүн актаган жок. Когда Бог принуждает его к обвинению, Качан Кудай аны ашкерлигинге алып келгенде, он все эти обвинения, хотя это было неверные, бардык жалган жала ал туура эмес болсо дагы, он все получал. ал бардыгын кабыл алган. Почему? Эмне үчүн? Потому что это была единственный путь к спасению всех нас. Анткени бул жалгыз жол болчу бизди бардыгыбызды куткарыш үчүн. Если он себя оправдал бы, Эгерде ал өзүн актаган болсо, если он избавился бы от этого суда, эгерде ал ошол соттон бошонгон болсо, да, правда, Иисус прав, ооба чынында Иса туура. да, Иисус такого не делал, Ооба Иса андай кылган жок. Иисус, да, он добрый, Ооба Иса жакшы. а мы все попадем в ад, А биз болсо бардыгыбыз тозокко барабыз. мы все погибнем. Биз бардыгыбыз өлөбүз. Поэтому Иисус, какой путь он выбрал? Ошондуктан Иса кандай жолду тандады? Он не оправдал себя, Ал өзүн актаган жок. он не защищал себя, Өзүн коргогон жок. он все презрен, умолен, Аны жек көрүндүү болгон, кемсинтилген. он пассивно все получал. Позитүү ал бардыгын кабыл алган. Всякая несправедливость, Бардык адилетсиздикти, всякое неверное обвинение, бардык туура эмес жалган жалоону он все ал получил. бардыгын алган. Лишь одна причина, Бир гана бир себеп бар. чтобы спасти нас от греха, Бизди күнөөлөрдөн куткарыш үчүн. чтобы мы не погибли, Биз өлүп калбашыбыз үчүн. чтобы мы имели жизнь вечную. Биз түбөлүк өмүргө ээ болушубуз үчүн. Он себя не оправдал, Ал өзүн актаган жок. он себя не защищал, Ал өзүн коргогон жок. он прямо себя отдал к смерти. А толугу менен ал өзүн өлүмгө тапшырды. Благодаря этой крови Иисуса Христа Ошол Исанын каны аркылуу сегодня мы получили прощение греха. бүгүн биз күнөөлөрдөн кечиримге ээ болдук. Сегодня мы имеем жизнь вечную. Бүгүн биз түбөлүк өмүргө ээбиз. Аминь. Аминь. Тогда Иисус сам показал нам пример. Анда Иса өзү бизге мисал көрсөттү. Он какой жизнью жил на этой земле. Кандай жашоо менен ал бул жер жүзүндө жашаган. Еще одно место посмотрим. Бир жазууну да карайбыз. Бытие 39 глава, Башталыш 39 бөлүм, 17 стих. 17 ырсап. И пересказала ему те же слова, говоря: раб еврей, которого ты привел к нам, приходил ко мне ругаться надо мной. Анан күйөөсүнө ушул эле сөздөрдү кайталады. Сен биздикине алып келген еврей кулуң мени шылдыңдаганы келди. Но когда я подняла вопль и закричала, он оставил у меня одежду свою и убежал вон. Бирок мен чуу көтөрүп кыйкырып жибергенде ал сырткы кийимин калтырган бойдон сыртка качып кетти. Когда господин его услышал слова жены своей, которые она сказала ему, говоря: так поступил со мной раб твой, то воспылал гневом. Мырза аялынын оозунан сенин кулуң мага ушундай кылды деген сөздү укканда абдан ачууланды. И взял Иосифа господин его и отдал его в темницу, где заключены узники царя, и был он там в темнице. Ошондо мырзасы Жусупту падышанын туткундары жаткан зынданга салдырды. Ошентип ал ошол зынданда жатты. Я еще раз спрашиваю Дагы вас, бир жолу сиздерден сурайм. такое положение вам нравится? Сиздерге ушундай жагдар жагабы? Вам нравится? Сиздерге жагабы? Он же ничего плохого не делал, Иосиф, Жусуп жаман эч нерсе кылган жок. но его обвиняла. Бирок аны жалган жала жабышты. Ты хотел ругаться надо мной. Сен жаман иш аткарган келди. Ты такой плохой. Сен ушундай жамансың. Ты такой преступник. Сен ушундай кылмышкерсиң. Иосиф, он ничего плохого не делал, Жусуп жаман эч нерсе кылган жок. но он был обвиняемый Бирок ал аны жалган жала жабышты. и попал в тюрьму. Жана зынданга түштү. Обидно, да? Абдан аянычтуу, Неприятно, да? Абдан жагымсыз.
А тюрьме сидя, какая мысль возникает? Ал зынданда туруп кандай ойлор келет ага? Гнев поднимается, да? Ачуулануу көтөрүлөт. Как со мной так могла поступить? Кантип ушундай менен кыла алышты? Я отомщу. Мен өч алам. Жестокая душа появляется или нет? Ушундай мукачы жин ачууланган жөнүндө пайда болобу? Жестокое радикальное чувство появляется или нет? Ушундай Появляется? жөнүндө пайда болот, Да. И Иосиф хотел оправдать себя. Жусуп өзүн актагысы келген. Когда он истолковал сон для главного виночерпия, Башкы шарап даярдоочунун түшүн чечмелегенде, он попросил у него, что меня вытащите отсюда. ал сурады, мени бул жактан чыгарыңыз деп. Я ничего плохого, чтобы меня посадили в тюрьму, не делал. Мени зынданга отуруш үчүн жаман эч нерсе кылган жокмун. Он хотел себя оправдать. Ал өзүн актагысы келген. Он себя хотел оправдать. Ал өзүн актагысы келген. Это неправильное обвинение. Бул туура эмес жалган жалоо. Это лживое обвинение. Бул жалган жалоо. Он хотел снять от себя. Бул өзүнүн алгысы келген. Правда? Чынбы? Но пока это время он не мог выйти из тюрьмы. Бирок ошол учурда ал түрмөдөн чыга алган эмес. И однажды в душе Иосифа Жана бир жолу Жусуптун жүрөгүндө закончилась душа, что себя защищать. өзүн коргоо жан дүйнөсү бүткөндө, Вот это неправильное обвинение я сниму. бул туура эмес айыптоону мен алам. Это закончилось. Ошол бүттү. Тогда Бог его вытащил из тюрьмы, Ошондо Кудай аны түрмөдөн чыгарды. его поставил управителя. Аны жана башкаруучу кылып койду. Аминь. Амин. Вам нужно понять, Сиздер түшүнүшүңүздөр керек. Бог какого человека поставит выше всех. Кудай кандай адамды барынан эң бийик жерге коет. Бог какого человека поставит управителем. Кудай кандай адамды башкаруучу кылып коет. Когда Бог принуждает нас к пассивности, Качан Кудай бизди пассивдүү нерсеге алып барганда, когда Бог принуждает нас к тому, что мы получили неверное обвинение, биз туура эмес айыптоону алыш үчүн хотя у нас поднимается гнев, бизде ачуулануу пайда болгондо, жек көрүү, хотя у нас поднимается ожесточенная душа, ушундай мыкайчы болгон бизди жан дүйнө көтөрүлгөндө, но все это оставит мунун баардыгын калтырып, то, что Бог дает мне. Кудай бизге мага берген нерсе Просто принимай. жөн гана кабыл алат. Давид тоже так поступил. Дөт дагы ошондой кылган. Когда Симей обвинял его, Семьяга аны айыптаганда, он сразу, как один генерал хотел убить Симея. Семейди ошол генерал өлтүргүсү келген. Давид что сказал? Дөтү эмне деп айтты? Оставьте его. Аны калтыргыла. Бог так делает. Кудай ушундай кылып жатат. Если Бог принуждает меня к этому обвинению, Эгерде ушундай айыптоого Кудай мажбурлап жатса, тогда я это принимаю. анда мен ошону кабыл алам. Тогда этого царя, этого Давида Бог снова поставил на месте царя. Анда ошол дөт падышаны кайрадан падыша ордуна койду. Когда вы читаете Библию, Качан сиздер китепти окуганда, нигде нет такого человека, что сам для себя оправдывая, получил благословение Бога. эч жерде өзүн актап туруп Кудайдын батасына ээ болгон адам жок, окуя. Если вы сами себя оправдываете, Эгерде сиздер өзүңүздөрдү актасаңыздар, Бог не может оправдать вас. Кудай сиздерди актай албайт. Когда вы сами защищаете себя, Качан сиздер өзүңүздөрдү коргогондо, Бог не может защищать вас. Кудай сиздерди коргой албайт. Иосиф сам пережил это. Жусуп өзүнүн башынан өткөрдү ошону. Однажды Иосиф сказал: Бир жолу Жусуп мындай деди: серебряную чашу, вот это на мешке наших братьев туда спрячьте. Бул алтын күмүш идишти анын кабына салып кеткиле. И после этого сказал: вы украли. Жана андан кийин силер урдадыңар деп айтты. Эти братья Иосифа, Жусуптун бир туугандары, они разодрали одежды. алар өзүнүн кийимдерин айрышты. Мы такого не делали. Биз андай кылган жокпуз. Правда? Чынбы?
Кто это испытал? Ким буну өз башынан өткөрдү? Иосиф уже испытал. Жусуп буну өз башынан өткөргөн. Теперь для братьев так делается. Жана ошондой эле бир туугандар үчүн да кылып жатат. Мы этого не делали. Биз андай кылган жокпуз. Тогда именно Иосиф посадил в тюрьму одного. Анда ошондо Жусуп аларды түрмөгө отургузду бирөөсү. Как сам он пережил, Ал өз башынан өткөргөндөй, одинаково делает, да? ошондой окшош кылды. Потом Иосиф сказал, что я Иосиф, Анан Жусуп мен Жусуппун деп айтты. мой отец наш, сейчас он здоровый. Азыр биздин атабыз дени сак жүрөбү? Это не вы продали меня в Египет. Силер мени Египетке саткан жоксуңар. Это Бог делал так. Кудай ушундай кылды. Когда Иосиф все рассказал, Качан Жусуп баардыгын айтып бергенде, даже он не сказал, что на самом деле серебряную чашу я положил. ошон баарын айтып бергенде дагы ошол күмүш идишти мен салдым деп айткан жок. Он до конца это обвинение не снял. Бул аягына чейин ошол айыптоону алган жок. Правда? Чынбы? Почему так делает? Эмне үчүн ушундай кылды? Когда вы читаете Библию, Качан силер эки китепти окуганда, в Библии есть такое правило. эки китепте мындай бир эреже бар. Посредине рая Бейиштин ортосунда там было два дерева. ал жерде эки дарак болгон. Одно дерево это дерево жизни, Бир дарак бул өмүр дарагы, а другое дерево плода познания добра и зла. экинчи дарак болсо жакшылык менен жамандыкты айырмалаган, таанып билде турган жемиш. Перед всеми нами Биздин баарыбыздын алдыбызда стоит такой выбор. мындай ушундай тандоо турат. Если мы выбираем плод познания добра и зла, Эгерде жакшылык менен жамандыкты айырмаган дарактын жемишин тандасак, если мы выбираем свою правоту, эгерде биздин өзүбүздүн адилдигибизди тандасак, автоматически мы оставляем плод жизни. автоматтык түрдө биз өмүрдүн дарагынын жемишин калтырабыз. Человек, который держит свою правоту, Өзүнүн адилдигин кармап турган адам теряет жизнь. өмүрдү жоготот. Такое правило стоит. Ушундай эреже турат. Наоборот, Тескерисинче, человек, который держит жизнь, өмүрдү кармаган адам должен оставить свою правоту. өзүнүн адилдигин калтырыш керек. Да, перед этим вопросом Ошол суроонун алдында большинство людей выбирают свою правоту. көп адамдар өзүнүн адилдигин тандашат. Поэтому сегодняшний день Ошондон бүгүнкү күнү не потому, что Иисус не омыл наши грехи. Иса биздин күнөөбүздү тазалагандыгы үчүн эмес. Не потому, что Иисус не заплатил за все грехи наши. Иса биздин баардык күнөөбүз үчүн кунт төлөгөндүгү үчүн эмес. Почему Төлөгөндүгү люди үчүн не эмес. могли провести жизнь вечную? Эмне үчүн алар түбөлүк өмүргө ээ боло алышкан эмес адамдар? Почему люди не могли провести оправдание вечное? Эмне үчүн түбөлүк актоого ээ боло алышкан эмес адамдар? Потому что они не оставили свою правоту. Анткени алар өзүнүн адилдигин калтырышкан эмес. Пока они крепко держат свою правоту, Алар өзүнүн адилдигин катуу кармап турушканда, они теряют жизнь вечную. алар түбөлүк өмүрдү жоготушат. Я прав. Мен туурамын. Я такого не делал. Мен мындай кылган жокмун. Держи свою правоту. Өзүнүн адилдигин кармап туруп, Куда попадет? кайсыл жакка барат? В ад попадет. Тозокко барат. Аминь. Амин. Мы еще одно место посмотрим. Дагы бир жазууну карайбыз. Бытие 38 глава, 26 стих. Башталыш 38 бөлүм. Юда узнал и сказал: она правее меня, потому что я не дал ее Шеле, сыну моему, и не познавал ее более. Башталыш 38 бөлүм 26 кырсап. Жүйүт таанып ал мага караганда адилеттүүрөөк, анткени мен аны уулум Шейлага алып берген эмесмин деди. Андан кийин алага жакындаган жок. У Якова было 12 сыновей. Жакыптын 12 уулу болгон. Авраам родил Исаака, Авраам Исаакты төрөдү. Исаак родил Якова. Исаак болсо Жакыпты. Яков родил 12 сыновей. Жакып болсо 12 уулду болду. Теперь вопрос. Эми суроо, Среди 12 сыновей, ошол 12 уулдун ичинен через кого Иисус родился? ким аркылуу Иса төрүлдү? Артем, через кого? Ким аркылуу? Артем. Через кого родился Иисус? Иса Маша ким аркылуу төрүлдү?
Юда, жүйүт да, через Юду. аркылуу. Тогда Фамар, когда вышла замуж, Анда Фомар турмушка чыкканда она узнала, что это какая семья. бул кандай үй бүлө экенин биле алды. В этой семье родословие Иисуса Христа продолжается. Бул үй бүлөдө Иса Машаяктын санжырасы уланып жатат. Это царское родословие. Бул падышанын санжырасы. Это весьма важно, что именно родить сына. Бул абдан маанилүү уулду болуу. Фамар это поняла, Фомар ушуну түшүнө алды. но ее муж Эл. Бирок анын жолдошу Шел Ноль интереса об этом. бул жөнүндө ноль кызыктуу болду. У него не было интереса. Кызыгуусу ноль болду жана кызыксыз болду. Поэтому Господь его поразил. Ошондуктан Кудай аны өз ишин көрсөттү. У нас тоже есть такой человек. Бизде дагы ушундай адам бар. Если вы получили спасение от греха, Эгерде сиздер күнөөрдөн куткарып алсаңыздар, если вы познали истину, чындыкты биле алсаңыздар, тогда вы вошли в родословие Иисуса Христа. анда Иса Машаяктын санжырасына кирдиңиздер. Через вас родословие Иисуса Христа продолжается. Сиздер аркылуу Иса Машаяктын санжырасы уланат. Но среди нас Бирок биздин арабызда есть человек, как Эл. Шел сыяктуу адам бар. Ноль интереса о Евангелии. Жакшы кабар жөнүндө кызыгуусу ноль. Ноль интереса о том, что как через меня это Евангелие распространяется дальше. Кантип мен аркылуу ушул жакшы кабар таратылат дегенге дагы кызыгуусу ноль. Вообще нет интереса. Кызыгуусу эч жок. Тогда Господь Бог забирает просто. Анда Теңир Кудай жөн гана алып коет. Единственная причина, что мы живем на этой земле, Бир гана себеп бул жерде биз жашап жаткандыгыбыз, чтобы через нас Евангелие дальше продолжалось. биз аркылуу жакшы кабар уланышы үчүн. Если мы здесь живем, Эгерде биз ушул жерде жашап жатсак, все равно через нас Евангелие не продолжается дальше. биз аркылуу бул жакшы кабар уланбаса, Зачем на этой земле оставить? анда бул жерде калыштын эмне Просто кереги на бар? рай забирать. Жөн гана бейишке алып кетиш керек. Чем земная жизнь, Бул жердеги жашоого там караганда, лучше же. ал жак өйдө жакшыраак да. Тогда зачем дольше надо жить здесь? Анда дагы көбүрөөк жашаганга эмне кереги бар? Как Эл умер, Шел өлгөндөй эле, таким образом, кто именно не интересуется о воле Господа, Кудайдын эрки менен кызыкпаган адам таким образом Господь Бог забирает. ошондой кылып жөн гана алып И кетет. был Онан. Унан деген адам болгон. У него только что присваивать Анда бир гана өзүнө алуу бар. все себе. Бардыгын өзүнө. Это мое, не мое. Бул меникиби же меники Только об эмеспи? этом он думает. Ошол жөнүндө гана ойлойт. Поэтому Онан тоже Господь забрал. Онанда да ошондуктан Кудай алып кетти. И потом Шеля один остался. Жана Шел өзү жалгыз калды. И Юда посмотрел, Жүйүт карады. когда, если это Фамар ее, это сноху принимает, Эгерде ошол Фомар өзүнүн алса, тогда его сыновья умерли. анда анын уулдары каза болду. Поэтому он побоялся, Ошондон ал коркту. чтобы защитить жизнь Шелы, Шелдин жашоосун сакташ үчүн он сказал снохе, өзүнүн келинине айтты. иди домой. Үйүңө бар. Шела еще маленький. Шел дагы кичинекей. Когда он растет, Качан чоңойгондо, тогда ты можешь выходить за него. ошондо сен ага турмушка чыга аласың. Пока жди. Азырынча күтүп тур. И таким образом Фамарь домой пришла Ушинтип ал Фомар үйүнө келди и ждала. жана күтүп тур. Ну что она увидела? Бирок ал эмнени көрө алды? Шела уже вырос. Шел чоңойду. Но у Юды Бирок нет души, что этого Шелу дать ей. бирок жүйүттүн жандүнүсүндө Шелди берүү жандүнүсү жок болгон. Все, что в Библии написано, Китепте жазылып турган бардык нерсе это не сказка. бул жомок эмес. Это все про вас говорит. Мунун бардыгы сиздер жөнүндө айтып жатат. Да. Шела растет тогда, она могла бы выходить за него, да? Шел чоңоюп жатат, чоңойгондо ал турмушка чыга алмак, Так же. Ошондой эле Бог что вам сказал? Кудай сиздерге эмне деди? Если вы соблюдаете 10 заповедей, Эгерде 10 мыйзамды сиздер сактасаңыздар, вы можете оправдаться, сиздер актала аласыздар.
вы можете попасть в Царство Небесное. Асман пашачылана бара аласыздар. Поэтому люди стараются Ошондон адамдар аракет кылышат. соблюдать 10 заповедей. Он мыйзамды сактоого. Если я духовно расту, Эгерде мен руханий өссөм, я стану как Иисус совершенный. мен Исада жеткилең бола алам. Если я буду вырасти как Иисус, Мен Исада чоңой алам. тогда Бог меня благословит. Ошондо Кудай мага батасын берет. Тогда я могу попасть в Царство Небесное. Ошондо мен асман пашачына бара алам. Поэтому люди стараются соблюдать 10 заповедей. Ошондуктан адамдар он мыйзамды сактаганга аракет кылышат. И ждут такой момент, однажды я стану прекрасным, как Иисус. Ошондо бир учурду күтүшөт Исада жеткилең Если бола я алам деп. расту, как Иисус, Эгерде мен Исадай болуп чоңойсом, тогда я буду благословен. анда мен баталуу болом. Все ждут такой момент, Бардык ушундай учурду күтүшөт, но они не читали Библию дальше. бирок алар уландысын китепте окуган эмес. Если дальше вы читали бы Библию, Эгерде сиздер китепте окуган болсоңуздар, как Фомарь узнала, что у Юды нет такой души, что этого щелу дать. шелди бере турган жүйүттүн жанынысы жок болгондугун Фомар биле алгандай, Также, когда вы внимательно читаете Библию, сиздер дагы ошондой эле китепти так вы коюп увидите, окуганда, что у Бога нет такой души, что через закон вас оправдать. Такой души нету. сиздер да көрө аласыздар, Кудай ушул мыйзамдарды сактоо аркылуу сиздерди актагысы келген жан дөнөсүн. Через закон вас благословить, такой души у Бога нету. Мыйзам аркылуу сиздерге Кудай батасын берген Кудайдын жан дөнөсү жок. К Римлянам 3 глава 20 стих. Римдиктерге 3-бөлүм 20-ырсап, Делами закона никакая плоть не оправдается перед ним. мыйзам иштери менен Кудай алдында эч ким актыла албайт. Когда вы внимательно читаете Библию, Качан сиздер китепти окуганда, да, хотя Бог дал 10 заповедей, ооба Кудай он мыйзамды берди. но у Бога нет такой души, что через 10 заповедей вас благословить. Бирок он усуят аркылуу сиздерди батасын берген жан дөнөсү жок. Да, Юда обещал, Ооба жүйүт убада берди. а когда щела растет, Качан шел чоңойгондо, тогда я дам тебе. ошондо мен сага берем. Хотя он так обещал, Эгерде ал ушинтип убада берсе дагы, но в душе Юды нет такой души, что этого щела дать, он не думал. бирок жүйүттүн жан дөнөсүндө шелди берүү жан дөнөсү жок болчу. Тогда для Фомари Анда Фомар үчүн не было другого пути, чтобы получил именно семя Иисуса Христа. Иса Машаяктын уругун ала турган башка жол жок болчу. Поэтому она приняла решение. Ошондон ал чечим чыгарды. Она себя делала как блудница. Ал өзүн ойноштук кылган аялдай кылды, бузулган аялдай. Чтобы получил семя от Юды, Жүйүттөн үйрөнө алыш үчүн она делала себя как блудница. ал өзүн бузулган аял кылды. Я еще раз спрашиваю. Бузулган аялдай. Если, да, вас принуждает, чтобы вы были как блудница, вам нравится, не нравится? Эгерде сиздерди бузулган аялдай кылып мажбурласа сиздерге жагабы, жакпайбы? Вам нравится, не нравится? Жагабы, жакпайбы? Не нравится, да? Жакпайт, Когда вас принуждает к обвинению, вам нравится, не нравится? Качан сиздерди айыптоого мажбурлаганда сиздерге жагабы, Не жакпайбы? нравится. Жакпайт. Если можно, Эгерде мүмкүн болсо, мы хотим снять этого. биз ушуну чечкигибиз келет. Если можно, Эгерде мүмкүн болсо, мы хотим не попасть туда. биз ошол жака баргыбыз келбейт. Но Фомарь, Бирок Фомар, она это приняла. бирок ал аны кабыл алды. Для чего? Эмне үчүн? Для того, чтобы привести жизнь. Өмүргө эй болуш үчүн. Аминь. Аминь. Да, давайте посмотрим. Якова 2 глава, 10 стих. Якова 2 глава, 10 стих. Нашли? Чакып 2-бөлүм 10-орса. Кто соблюдает весь закон и согрешит в одном чем-нибудь, тот становится виновным во всем. Ким мыйзамдын баарын аткарып жүрүп, алардын бирин эле бузса, бүт мыйзамды бузган болот. Я хочу спросить у вас. Мен сиздерден сурагым келет. Вы хотите принять такую одежду, что я весь закон нарушил? Сиздер мен бардык мыйзамды буздум деген кийимге ээ болгуңуздар келеби? Вы хотите одеться такой одеждой, что я весь закон нарушил? Сиздер ошол мен бардык мыйзамды буздум деген кийимди кийиңиздер келеби? Вы весь закон нарушили? Сиз бардык мыйзамды буздуңузбу? Вы весь закон нарушили? Сиз бардык мыйзамды буздуңузбу?
А тогда теперь, да, всякие плохие слова им говорите, все равно нормально. Анда эгерде баардык жаман сөздөрдү А айтсаңыздар, анда потому эч что нерсе они эмес. только что признали, что они весь закон нарушили. Анткени алар мойнуна алышты, мен баардык мыйзамды буздум деп. А тому человеку, который нарушил весь закон, Баардык осуятты мыйзамдарды бузган адам, говорит, что ты вор, сен уруусуң, говорит, что ты злой, сен жаман адамсың, ты такой секой. сен ушундай адамсың. А ничего страшного Эч же. нерсе эмес. Потому что какой человек я? Анткени мен кандай адаммын? Я же весь закон нарушил. Мен баардык мыйзам осуятты буздум. Вам понятно? Түшүнүктүбү? Да, когда вы такое слово слушаете, Качан сиздер ушундай сөздү укканда, у вас какая душа поднимается? сиздерде кандай жан дүйнө көтөрүлөт? Нет, Жок. я же весь закон не нарушил. Мен баардык мыйзамды бузган жокмун Конечно, да. порой некоторые законы я тоже нарушила. Албетте мен кээ бир мыйзамдарды, осуяттарды буздум. Это не значит, что я весь закон нарушил. Бирок бул мен баардык мыйзам, осуятты буздум дегенге барабар эмес. Еще то, что я соблюдал, нормально делал, тоже есть же. Бирок мен сактаганга аракет кылган нерселер дагы бар да. У вас такая душа есть или нет? Сиздерде ушундай жан дүйнө барбы, жокпу? Вы все время хотите оправдать себя, да? Сиздер дайыма өзүңүздөрдү актагыңыздар келет, Не хотите одеваться такой одеждой, как блудница. Ошондой бузулган аялдын кийимин кийгиңиздер келбейт. Не хотите одеваться такой одеждой, как весь закон я нарушил. Баардык мыйзам, осуятты буздум деген кийимди кийгиңиздер келбейт. Но вам надо понять, Бирок сиздер түшүнүшүңүздөр керек. в Библии есть такое слово. Китепте мындай сөз бар. Когда священник смотрит на нас, Качан ыйык кызматчы бизге караганда, если проказа какая-то частично у нас появляется, эгерде пес оорусу кандайдыр бир жерде гана пайда болсо, тогда священник говорит, что ты прокаженный. анда ыйык кызматчы сен пес оорусу менен ооруган адамсың деп Когда айтат. проказа 50% покрывает мое тело, Качан пес оорусу менен 50% жапса, священник говорит, ты прокаженный. ыйык кызматчы сен пес оорусу менен оорукчансың дейт. Проказа с головы до колена 70% покрывает. Пес оорусу баштан баштап тизеге чейин болсо, Священник говорит, что ты прокаженный. ыйык кызматчы сен пес оорусу менен оорукчансың деп айтат. Проказа 90% покрывает. Пес оорусу 90%га жапса, Священник говорит, ты прокаженный. ыйык кызматчы сен пес оорусу менен оорукчансың деп айтат. Но когда проказа с головы до ног 100% покрывает, Бирок пес оорусу баштан баштап бутун учуна чейин 100%га жапса, тогда священник говорит, ты чист. анда ыйык кызматчы сен тазасың деп айтат. Так в Библии написано. Ушинтип ыйык деп жазылган. Чтобы мы были чистыми, Биз таза болуш үчүн, чтобы священник оправдал нас. ыйык кызматчы бизди акташ үчүн, Когда это происходит, качан бул болот? когда с головы до ног Качан баштан баштап бутун учуна чейин полностью прокаженный. толугу менен пес оорусу менен оорукчан Я болгондо. человек, который весь закон нарушил. Мен баардык мыйзам, осуятты бузган адаммын. Как Фомарий оделась одеждой блудницы, Фомар бузган аялдын кийимин кийгендей эле, хотя никто не хочет одеваться такой одежде. эч ким ушундай кийимди кийгиси келбесе дагы, Все мы хотим оправдать себя. биз баардык сөзү сактагыбыз келет. Никто не хочет, что несправедливо попасть в тюрьму, не хочет. Адилетсиздик менен түрмөгө түшкүсү келбейт эч ким. Но когда мы это принимаем, Бирок качан биз ошол нерсени кабыл алганда, что с нами происходит? биз менен эмне болот? С этого момента Ошол учурдан баштап Господь Бог оправдывает нас. Кудай Теңир бизди актап баштайт. Амен. Актайт. Амин. Это удивительно. Бул абдан таңкалыштуу. Значит, человек, который не может получить оправдание от Господа, Анда Теңирден актоо ала албаган адам, какой человек не может получить оправдание от Бога? кандай адам Кудайдан актоо ала албайт? Человек, который сам старается себя оправдать. Өзүн актаганга аракет кылган адам. Да, я какой-то части согрешил, Ооба, кандайдыр бир жерде мен күнөө кетирдим. какая-то часть я нарушил закон, Кандайдыр бир жерде мен осуят мыйзамды буздум. но все равно я не весь закон нарушил. Бирок мен баардык мыйзамды бузган жокмун. Я тоже какой-то момент соблюдал. Кандайдыр бир учурда мен сактадым. Когда человек хочет сам себя оправдать, Качан адам өзү актагысы келгенде, не может по благодати Бога получить оправдание. Кудайдын ырайы менен актоого ээ боло албайт. Амин. Амин. Поэтому Юда что сказала? Ошондон Что сказал Юда? Жүйүт эмне деп айтты? Ты правее меня. Сен менден турасың. Правее меня. Сен менден турасың. Правее какой смысл? Бул эмнени билдирет? Я тоже прав. Мен дагы турамын, Но ты правее меня. бирок сен менден дагы Я турагаксың. хотел защитить сына, Мен өз уулумду коргогум келди. и ты прелюбодействовала,
бирок сен оюнчук кылдың. Ты беременна без мужа, Сен мырзасы жок я оюна сожгу бүттү. тебя. Мен сени өрттөйм. Это правота Юды. Бул жүйүттүн адилдиги. Юда считает, что это прав. Жүйүт мен турамын деп эсептейт. Но что он признался? Бирок эмнени мойнуна алды? Ты правее меня. Сен мага караганда дагы турараксың. Что именно правее Юды? Жүйүткө караганда эмне турарак? То, что Юда хотел защитить своего сына. Жүйүт өз уулун коргоосу келгендиктен Юда говорит, что такую женщину надо сжечь. мындай аялды өрттөш керек де. Чем это правота? Ошол адилдикке караганда Фомар правее говорит. Фомар дагы турарак. Что именно перед Богом правее всего? Кудайдын алдында эмне туура? Чтобы провести жизнь, Өмүргө ээ болуш үчүн когда вы оставите свою правоту. качан сиздер өзүңүздөрдүн адилдигиңиздерди калтырганда, Тогда Бог что говорит? Ты правее всех. ошондо Кудай сен баарынан турараксың деп айтат. Аминь. Амин. Кто так поступил первый? Ким биринчи ушундай кылып аткарды? Иисус. Иса. Чтобы провести жизнь, Өмүргө ээ болуш үчүн, чтобы спасти нас от греха, күнөөрдөн куткарыш үчүн Иисус, Он оставил свою правоту. өзүнүн адилдигин Иса калтырды. Аминь. Амин. Поэтому Бог что сегодня нам говорит? Ошондуктан Кудай бизге эмне деп жатат? Ты правее меня. Сен мага караганда Ты турараксың. правее меня. Сен мага караганда Это турараксың. значит, да, я прав. Ооба мен турамын. То, что я говорю, Мен айтып жаткан то, нерсе, что я делаю, мен кылып жаткан нерсе. это прав. Бул туура. Но то, что ты Бирок делаешь, сен кылып жаткан нерсе. ты оделась одеждой блудницы. Сен бузулган аялдын кийимин кийдиң. Теперь всю жизнь, Эми өмүрүнүн аягына чейин все время ар бир убакытта люди скажут тебе, сага айтышат. ты блудница. Сен бузулган блудница. аялсың. Сен бузулган Ты аялсың. знала это? Сен ушуну билгенсиң. Тебя будут назвать блудницей. Сен билдиң беле сени бузулган аял деп аташат деп. Но несмотря на это, Бирок ошого карабастан, ты приняла эту одежду ошол кийимди сен кабыл алдың. для того, чтобы приобрести жизнь. Өмүргө ээ болуш үчүн. Для того, чтобы продолжалось родославие Иисуса Христа. Иса Машаяктын санжырасы уланыш үчүн. Тогда Юда что говорит? Анда жүйүт эмне деп Ты жатат? правее меня. Сен мага караганда турараксың. Так сегодня такое слово. Ошондо да бүгүн дагы ошондой сөз. Две блудницы были, Эки аял болгон, они обе родили сына. экөө тең балалуу болушту. Одна женщина именно засыпала на этого сына, Бир аял уктап жатып өз баласын басып алды. и сын умер. Жана анын баласы каза болду. Теперь она поменяла ребенка. Эми ал өз баласын башка аялдын баласына алмаштырды. Когда мама, которого живого ребенка, Ошол тирүү баланын апасы когда утром посмотрела, это не мой ребенок. эртең менен караганда ал анын уулу эмес. Но в этом доме Бирок ошол үйдүн ичинде только были две женщины. эки гана аял болгон. Третьего лица нету. Үчүнчү адам жок болгон. Доказательства нету. Далил жок. Поэтому обе женщины стали настаивать свою правоту. Ошондуктан өзүнүн адилдигин коргой башташты. Это живой сын мой. Бул тирүү бала меники. Мертвый сын твой. Өлгөн бала сеники. А та женщина А тигил аял болсо тоже настаивает свою правоту. өзүнүн адилдигин Не, живой сын мой. Жок, тирүү бала меники. Мертвый сын твой. Өлүп калган бала сеники. Никто не мог этого правильно рассуждать. Эч ким муну так ой жүгүртө алган эмес бул жөнүндө. Это дело дошло до царя Соломона. Бул иш падышага жетти. Соломон это услышал. Ал ошол окуян укту. Эта женщина говорит, Бул аял деп жатат. это живой сын мой. Бул тирүү бала меники. Мертвый сын твой. Өлүп калган бала сеники. А та женщина говорит, А тигил аял болсо не, мертвый сын твой. жок, өлүп калган бала Живой сын сеники. мой. Тирүү бала меники. Поэтому Соломон сказал, Анда Соломон мындай деп айтты. принесите меч. Кылычты алып келгеле. Этого живого дитя точно пополам рассеките. Бул тирүү баланы так экиге бөлгүлө. Половину тебе Жарымын сага и половину тебе. жана жарымын сага. Все справедливо. Бардыгы адилеттүү болот. Тогда что произошло? Анда эмне болду? Это мать этого живого ребенка, Тирүү баланын апасы вся внутренность взволновалась абдан тынчсызданды. от жалости этого ребенка. Абдан аянычтуу болду. Она сказала, Анан айтты: не раските, пожалуйста. "Өлтүрбөгүлө Сураныч. Оставляйте его жизнь. Аны тирүү калтыргыла. Пожалуйста, не убейте его. Сураныч аны өлтүрбөгүлө. Я обманула. Мен алдадым.
Я фальшивая мать. Мен жалган Она апамын. настоящая мать. Ал чыныгы апасы. Пусть она заберет этого ребенка. Ошол тирүү баланы ал алып кетсе. Только не убейте, пожалуйста, этого ребенка. Бир гана ал баланы өлтүрбөгүлө суранайчы. Эта мать, Бул эне что она оставила? ал эмнени калтырды? Что она оставила? Эмнени калтырды? Чтобы привести в жизнь ребенка. Баласы тирүү калыш үчүн Что она оставила? ал эмнени калтырды? Она оставила свою правоту. Ал өзүнүн адилдигин калтырды. Она что поняла? Ал эмнени түшүнө алды? Перед судом царя, Падышанын сотунун алдында, перед судом Божьим. Кудайдын сотунун алдында. Если я не оставляю свою правоту, Эгерде мен өзү адилдигимди калтырбасам, да, правда, я мама его. ооба чынында мен анын апасымын. Это живой сын, это мой. Бул тирүү бала меники. Но если перед судом Божьим, если настаиваю свою правоту, Бирок Кудайдын сотунун алдында мен өзү адилдигимде турсам, даже если я права, эгерде мен туура болсом дагы, но что я могу от этого приобретаю? бирок ошондон мен эмне ала алам? Только половину моего сына. Бир гана баламдын жарымын. Половину моего сына. Какой смысл? Бул эмнени билдирет жарымы гана? Я только могу получить мертвого сына. Мен бир гана өлүк баламды ала алам. Вам надо понять, Сиздер түшүнүңүздөр керек. почему люди не могут освободиться от греха. Эмне үчүн адамдар күнөөрдөн бошоно алышпайт? Почему люди не могут полностью освободиться от греховной жизни? Эмне үчүн күнөөкөр жашоодон толугу менен бошоно алышпайт? Потому что перед судом Божьим, Анткени Кудайдын сотунун алдында, перед словом Бога, Кудайдын сөзүнүн алдында они не могут оставить свою правоту, алар өз адилдигин калтыра алышпайт. поэтому они только могут привести половина Евангелия. Ошондуктан алар жакшы кабардын жарымына гана ээ боло алышат. Мертвое Евангелие. Өлүк жакшы кабар. Половина обещания. Убададын жарымы. Мертвое обещание. Өлүк убада. Половина Слова Божьего. Кудайдын сөзүнүн жарымы. Мертвое Слово Бога. Өлүк Кудайдын сөзү. Поэтому у них в жизни Бог не может действовать. Ошондуктан алардын жашоосунда Кудай иштей албайт. Да, половину тебе дам. Ооба, жарымын сага берем. Да, ты права. Ооба, сен туурасың. Да, ты его мать. Ооба, сен анын апасысың. Ладно, я тебе дам половину ребенка. Макул, мен сага жарымын гана берем. Вам надо подумать. Сиздер ойлонушуңуздар керек. Даже если вы правы, Эгерде сиздер туура болсоңуздар дагы, да, я прав. ооба, мен туурамын. Я такого не делал. Мен мындай кылган жокмун. Вы оправдываете себя. Өзүңүздөрдү актап турганда, Да, вы правы. ооба, сиздер туурасыздар. Притом вы что можете приобрести? Бирок сиздер эмнеге ээ боло аласыздар? Только половину ребенка. Бир гана баланын жарымына, Только мертвого ребенка. өлүк балага. Она подумала. Ал ойлонду. Я говорю, что я настоящая мать. Мен чыныгы апасымын деп айтып жатам. Да, я права. Ооба, мен туурамын. Мне приятно. Мага абдан жагымдуу. Но мой жалкий сын, Бирок менин уулум он умрет. ал өлүп калат. Из-за моей правоты. Менин адилдигимдин айынан. Я $10 получил. Ооба, мен $10 төлөдүм. Да, он прав. Ооба, ал туура. О, вы $10 получили, Ооба, молодцы. сиз $10 төлөдүңүз. Молодцы. Он прав. Азаматсыз. Его семья погибает. Ал туура, бирок анын үй бүлөсү өлүп жатат. Вам надо понять. Сиздер түшүнүңүздөр керек. Сатана весь мир обманывает. Шайтан бардык жер жүзүн алдай. Сатана через что именно больше всего обманывает вас? Шайтан эмне аркылуу көбүрөөк сиздерди алдайт? Ты этого не делала же. Сен муну кылган жоксуң да. Ты это не украл же. Сен муну урдаган жоксуң да. Ты прав. Сен туурасың. Сними это обвинение. Бул айыптоону ал. Оправдывай себя. Өзүңдү акта. Да, мы хотим оправдать себя. Биз өзүбүздү актагыбыз келет. Тогда что с нами Анда происходит? биз менен эмне болот? Хорошо, ты права. Ооба, сен туурасың. А, ты его мама? Сен апасысыңбы? Ладно, ты его мама. Макул, сен анын Ты апасысың. возьми половину ребенка. Сен анын жарымын гана ал. Эта мама не могла этого терпеть. Бул апасы аны жөнүндө чыдай алган В эмес. этот момент Ага. она приняла что? Одежду блудницы. Ал бузулган аялдын кийимин кабыл алды. Да, правда, я же блудница. Ооба, чынында мен ойноштук кылган Я же аялмын. блудница. Мен ойноштук кылган аялмын. У меня какая правота? Менде ушундай адилдик. Не важно, что это ребенок живой мой, мертвый твой. Не это важно. Бул тирүү сеники, тирүү эмес меники, бул маанилүү эмес. Я сам по себе блудница. Мен өзүм
өзүм башкан эле ойношкулана алмам. Библия что вам говорит, знаете? Китеп сизге эмне деп айтат Да, билесиздерби? порой бывает, что в вашей жизни в каком-то плане вы правы, не правы, такое бывает. Ооба кээ учурда болот, сиздер туурасыздар же туура эмес болгон. Но не забудьте, Бирок унутпаңыздар, все вы потомки Адама. сиздер баардыгыңыздар Все вы родились во грехе. күнөөнүн ичинде адам атадан төрөлгөнсүздөр. Все вы лишены славы Божьей. Баардыгыңыздар Кудайдын дакына жаргансыздар. Притом вы настаиваете свою правоту, Бирок ага караштан өзүңүздөрдүн адилдигинде не турасыздар. думая о том, что у меня корень сама была греховный корень. Ойлобостон менин башындагы эле тамырым То, что күнөө я экендигин. сегодня имею, Бүгүн менде болгон нерсе, это все благодати Господа. мунун баардыгы Кудайдын ырайымы. То, что Господь Бог меня покрывает. Теңир мени жапкандыгы, Поэтому я живу. ошондуктан сактагандыгына байланыштуу мен ушундай жашап Если жатам. Господь Бог не покрыл бы меня, Эгерде Теңир Кудай мени жаппалса, у меня какая мысль на самом деле возникает, все люди знали бы, кандай ой менде пайда болгондугун баардык адам билмек. чем сейчас меня обвиняет, Азыр мага мени айыптап жатышат. было бы гораздо хуже. Айыптаганга караганда дагы жаманыраак болмок. То, что сейчас они меня обвиняют, это ничего страшного, Азыр мени айыптап жаткандыгы бул эч нерсе эмес. потому что я хуже этого. Анткени андан дагы мен Просто жаманыраакмын. Господь Бог меня до сих пор держал, Жон гана Кудай мен Теңир мени кармаган. чтобы люди не знали то, что о чем у меня в душе на самом деле есть. Адамдар менин жүрөгүмдө чында эмне бар экендигин билбеш үчүн. Поэтому я могу стоять перед вами, Ошондуктан мен силердин алдыңарда тура алам. поэтому я могу читать Библию. Ошондуктан мен китепти окуй алам. Если Господь Бог не защищает меня, Эгерде Теңир Кудай мени сактабаса, коргобосо. ой, стыдно. Ой, Как я могу стоять уят. перед людьми? Кантип мен адамдардын алдында тура алам? Порой люди обвиняют нас как секта. Бизди адамдар кээ учурда айыпташат Да, сектеде. неприятно. Ооба жагымсыз. Почему нам надо такие слова Эмне слушать? үчүн биз ушундай сөздөрдү угушубуз керек? Мы же истинное слово проповедуем. Биз чыныгы түрү сөзү айтып Да, жатабыз да. неприятно. Ооба жагымсыз. Хочется оправдать себя. Өзүңдү актагың келет. Но по-другому я думаю. Бирок мен тескериче ойлойм, Я же хуже этого. башкача. Ага караганда мен жагы жаманыраакмын да. Я сегодня получил оправдание Мен бүгүн актоого ээ болдум. не потому, что я зарабатывал это. Мен буну иштеп ээ болгондугу үчүн эмес. Я перед глазами Бога, Кудайдын алдында я такой человек, который весь закон нарушил. баардык осуят мыйзамды бузган адаммын. Но сегодня я живу счастливой жизнью. Бирок мен азыр бактылуу жашоо менен жашап жатам. 100% благодаря Иисусу. 100% Исанын ырайымы менен. По благодати Его, Анын ырайымы аркылуу даром, бек акысыз я получил оправдание. мен актоого ээ боло алдым. Когда я признаю, что какой я человек на самом деле. Качан мен мойнума алганда кандай адам экенимди, Когда эта мать признала, что я же блудница, ошол эне өз мойнуна алганда мен оны кылганада аялмын деп. не трудно было оставить свою правоту. Өзүнүн адилдигин калтыруу кыйын эмес болду. Только не умерщвляйте этого ребенка. Бир гана бул баланы өлтүрбөгүлө. Отдайте его этой другой женщине. Аны башка аялга бергиле. Если он был жив, Эгерде ал тирүү болсо, тогда даже я перед тобой фальшивая мать. сенин алдында мен жалган эне болсом дагы, Даже из-за этого вы меня казните. ошонун айынан силер мени жазаласаңар дагы, Если только ребенок будет живой, бир гана бала тирүү болсо, я оставлю свою правоту. мен өз адилдигимди калтырам. Это путь Иисуса Христа. Бул Иса Машаяктын жолу. Все обвиняли Иисуса. Бардыгы айыпташкан Исаны. Иисус ничего плохого не делал. Иса жаман эч нерсе кылган эмес. Сказали секта, Секте деп айтышкан. сказали, он нарушил храм Божий. Ал ыйык жерди С бузду. всякими лживыми свидетельствами обвиняли Иисуса. Бардык жалган көйлөр менен айыпташкан. Он не оправдал себя. Ал өзүн актаган эмес. Для чего? Эмне үчүн? Если даже я умру на кресте, Мен акышчыгышта өлсөм дагы, если только могли бы все люди остаться живых. бир гана бардык адамдар тирүү калыш үчүн. Да, если я даже умру на кресте, Ооба мен акышчыгышта өлсөм дагы, если все люди могли бы не попасть в ад, бардык адамдар тозокко түшпөш үчүн, тогда лучше я умру. анда мен өлгөнүм жакшы. Иисус сам умер на кресте, Иса өзү акышчыгышта каза болду. оставив полностью свою правоту, Бардык өзүнүн адилдигин калтырып, Он приобрел нашу жизнь. биздин өмүрүбүзгө ээ болду. Амин. Амин.
Благодаря этому сегодня мы живые. Ошого карап биз бүгүн тирүүбүз. Благодаря этому Иисус мы сегодня получили оправдание даром. Ошол Иса Машаяк аркылуу биз актоого бекер болдук. Поэтому сегодня Библия что нам говорит? Ошондуктан бүгүн китеп бизге эмне деп жатат? Это его мать. Бул анын апасы. Когда она оставила свою правоту. Качан ал өз адилдигин калтырганда, Когда она сама не защитила себя больше. ал өзү мындан ары коргоонго аракет кылбаганда, Тогда Соломон ее оправдал. Ошондо Соломон аны актады. Не умерщвляйте. Өлтүрбөгүлө. Она его мать. Чынында тирүү баланын энеси бул аял. Когда вы оставите свою правоту, Качан сиздер өзүңүздөрдүн адилдигиңиздерди я калтырганда, буду не грешить, мен күнөөгө өтүрбейм, я буду каяться, мен тобо кылам, я буду стараться хорошо мен жить. жакшы жашаганга аракет Это кылам. ваша правота. Бул сиздин адилдигиңизде. Но таким образом ни один человек не может оправдаться перед Богом. Бирок бул ушундай нерсе аркылуу Кудайдын алдында бир дагы адам актала албайт. Когда вы оставите свою правоту. Качан өзүңүздөрдүн адилдигиңиздерди калтырганда, Да, Господь, я не могу этого ооба, делать. Теңир мен муну кыла албайм. Я не могу оправдаться. Мен өзүмдү актай албайм. Ты меня помилуй. Сен мага ырайым кыл. Только защити эту жизнь. Бир гана ушул өмүрдү сактап Не кал. умерщвляй жизнь. Бул өмүр өлтүрбө. Тогда что Господь вам говорит? Ошондо Теңир силерге эмне дейт? Ты праведник. Сен адил адамсың. Ты праведник. Сен адил адамсың. Ты правее меня. Сен мага караганда Тогда адилдирээксиң. Господь Бог вас оправдывает. Ошондо Теңир Кудай силерди актайт. Когда Господь Бог защищает вас, Ошондо Теңир Кудай силерди коргойт. это суд Божий. Бул Кудайдын соту. Это мудрость Бога. Бул Кудайдын данышмандыгы. Сегодня слово что нам показывает Бүгүн Кудайдын сөзү бизге эмне көрсөтүп жатат? перед судом Божьим? Кудайдын сотунун алдында, Если вы сами себя оправдываете, эгерде өзүңүздөр актасаңыздар, тогда вы погибнете. анда сиздер өлүп калышыңыздар Вы мүмкүн. только привлечете половину ребенка. Бир гана баланын жарымына ээ болосуздар. Мертвого ребенка. Өлүк балага, Мертвое Евангелие. өлүк жакшыга бар. Но если вы оставите свою правоту, Бирок сиздер өзүңүздөрдүн адилдигиңиздерди калтырсаңыздар, тогда Бог вам даст живого ребенка. анда Кудай сиздерге тирүү баланы берет. Живое Евангелие. Тирүү жакшыга барды. Живое обещание, Тирүү убаданы которое действует в вашей жизни. сиздердин жашооңуздарда иштеген. Аминь. Амин. Вы верите так? Сиздер ушундай ишенесиздерби? Именно заканчивая 2024 года, 24-түнчү жылды бүтүрүп жатып, мы благодарим Бога за то, что Он спас нас от греха. Кудай Теңирге ыраазычылык билдиребиз, бизди күнөөрдөн куткарган. Мы прославляем Господа Биз Теңирди даңктайбыз. за то, что Он нас оправдал. Бизди актагандыгы үчүн. И с Новым годом Жана жаңы жылдан баштап это Евангелие больше будет распространяться. бул жакшы кабар дагы көбүрөөк таратылат. Все окружающие нас получили жизнь вечную. Биздин жаныбыздагы адамдар түбөлүк өмүргө ээ болуш үчүн. Аминь. Амин. На этом закончим. Ошонун аягына Помолимся. чыгарабыз, сыйынабыз. Отец Небесный, мы благодарны Тебе. Асмандагы Ата, биз сага ыраазыбыз. Ты именно в 2024 году Ты нам даровал радость. 2024 жылы сен бизге кубаныч бердиң. Ты нам даровал счастье. Сен бизге бакыт бердиң. Больше всего Ты нам даровал оправдание. Барынан көп сен бизге актоо бердиң. Мы получили жизнь вечную. Биз түбөлүк өмүргө ээ болдук. Мы имеем вечный покой. Түбөлүк тынчтыкка ээбиз. Все благодаря тому, что Иисус отдал себя на кресте. Мунун баардыгы Иса Машаяк өз жанын айкашыгычта бергендиги үчүн. Как сегодня настоящая мать, она оставила свою жизнь Бүгүнкү окугандай эле чыныгы эне өз адилдигин калтыргандай, и спасла жизнь этого ребенка. жана ошол баланын өмүрүн куткаргандай, Также Иисус оставил свою жизнь ошондой эле Иса Машаяк өз жанын жашоосун калтырып, и приобрел всех нас. өмүрүн калтырып, бизди баардыгыбызга ээ болду. Мы в нем сделались праведными. Биз анын ичинде адил адамдар болдук. Мы благодарим Тебя. Биз сага ыраазычылык билдиребиз. Господь, всех нас благослови. Кудай, сен биздин баарыбызга ырайым кыл. Скоро в Алмате будет зимняя конференция. Батаңды бер, жакында кышкы конференция болот Алматыда. Тоже через зимнюю конференцию люди познали истину Кышкы конференция аркылуу адамдар чындыкты биле алыш үчүн, и тоже провели жизнь вечную. ичинен түбөлүк өмүргө ээ болуш үчүн, Когда мы приглашаем людей, качан биз адамдарды чакырганда, порой мы тоже слушаем оскорбления. биз дагы айыптоону угабыз. Это секта, Бул секта, это западный Бог. бул
мы же мусульмане, Биз мусулмандарбыз да. ты же предатель. Сен өзүңдү өз Да, кудан как саттың. Иисус был обвиняемый, Айыпталгандай эле Исаны, мы тоже часто такое слушаем. Иса жек көрүндө болгондой эле биз да Но ошондой эсептеп Иисус за калабыз. этим путем шел, Бирок Иса ошол жолдун артынан барган. поэтому сегодня мы получили жизнь вечную. Ошондуктан биз түбөлүк өмүргө азыр ээбиз. Также, когда мы следуем за путем Иисуса, Ошондой эле биз Исанын жолунун артынан барганда, хотя порой есть такое обвинение, ошондой бизде ашкере болсо дагы, но верим, что через это мы можем провести жизнь окружающих нас. бирок биз ишенебиз ушул нерсе аркылуу биздин чөрөгүздө адамдардын жанын ээ боло алабыз. Ты благослови каждого из нас. Сен биздин ар бирибизге батаңды бер. Ты благослови каждую семью, Сен ар бир бүлөгө батаңды бер. чтобы с Новым годом Жаңы жылдан баштап все жили по этой благодати. бардыгы ошол ырайым менен жашай алыш үчүн, Все жили именно через живого дитя, бардыгы тирүү уул аркылуу жашай алыш үчүн, через живое слово, тирүү сөз аркылуу, через живое Евангелие, тирүү жакшы кабар аркылуу чтобы наша жизнь была самой счастливой жизнью. биздин жашообуз эң бактылуу жашоо болуш үчүн Ты благослови Твою церковь. сен өз жыйыныңа батаңды бер. Мы благодарим Тебя. Биз сага ыраазычылык билдиребиз. Все поручаем в Твои руки. Баарын сенин колуңа тапшырабыз. Молились во имя Иисуса Христа. Исанын ысымына сыйындык. Аминь. Аминь.